Бүгүн Жогорку Кеңеште мамлекеттик мүлктү ишенимдүү башкаруу жөнүндө мыйзамдын долбоору каралып, анда КСДП фракциясынан депутат Абдыбахап Нурбаев, мамлекеттиктелген Мегаком уюлдук операторы, кандай негизде сатылары тууралуу мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Ринат Түлөбердиевтен сурап өттү. Өкмөт айтып чыкты эле, Мегакомду сатуу боюнча биз дүйнөлүк банктын өкүлү IFC'ге беребиз, ошолор эл аралык деңгээлде тендер өткөрүп сатат деп. Бирок сиз кийин айттыңыз, өзүбүз дагы бир Россиян бир компания чыгып атат, сатабыз деп. Ушу эмне болуп атат? Ким сатат, кандай жол менен? Мегаком компаниясы боюнча 2-марттан мурунку оценочный баасынын мөөнөтү бүттү. Азыркы кезде 4 компаниядан суроо түштү бизге кызыгы боюнча да. Кызыгып атышат, ошо ал 4 компаниядан пока переговор менен жүргүзө элекпиз. Азыр ошо документациялар, финансовый отчет, юридический жактар боюнча кызыгып атышат, кандай бир тоскоолдуктар барбы, кандайдыр бир маселелер барбы болчу. Бирок азыр Мегаком боюнча фонд өзү иште алып барат. Түлөбердиев Кыргызстандын чет өлкөдөгү элчиликтерин жана инвестицияларды илгерилетүү агенттигин Альфа Телекомго инвестор издөөгө кошуу боюнча өкмөткө кайрылганын кошумчалады. Эске салсак, кыргыз өкмөтү Альфа Телеком компаниясын алгач 2015-жылы сатыкка чыгарган. Андан бери 3 жолу сынакка жарыяланып, кызыккан инвестор чыкпаган үчүн сатылган эмес. 2017-жылы анын баасы 13 миллиард 500 миллион сомго бааланып, түз сатуу жөнүндө чечим кабыл алынган. Акыркы жолу түз сатууда орусиялык жеке ишкер Елена Нагорная менен сүйлөшүү жүрүп жатканын кабарланган. Бирок коомчулуктагы сындан улам ал ишкер менен келишим түзүлбөй калган. Быйыл январда Альфа Телекомду сатып алууга АК Минералс энд Майнинг ишканасы да сунуш берген. Мындан кийин Швейцарияда катталган Альф Консалтинг компаниясы арыз берген. Аталган компаниянын каржы директору Мари Гамерданджи жазган катта алар Альфа Телеком ишканасынын 100% акциясын сатып алууга кызыгаарын билдирген. Ошондой эле Жогорку Кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков Бишкектин жогорку жагында жайгашкан Ысык Көл мейманканасын президенттин аппаратына берүүнү сунуш кылды. Эл өкүлү баардык өлкөлөрдө президенттин өзүнүн мекемеси бар экенин билдирди. Президенттин ант берүү аземинде Кыргыз Республикасынын жаңы шайланган президенти жана мурдагы президенти Жогорку Кеңештин имаратын көздөй бет алды дейт да. Мындайча айтканда президенттин өзүнүн ишмердин жүртүн ишканасы имараты жок да. Ошол Ысык Көл гостиницасын президенттин өзүнө аппаратына управляемся берилсек болбойбу? Ыңгайлуу жерде буну обязательно менен сатыш керекпи? Эми бир да бир өлкөдө президенттин өзүнүн имараты жок, жок экен да. Бир казандын эки кочкордун башы кайнап атат. Жогорку кеңештин имараты эмне президент квартирантпы? Мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Ринат Түлөбердиев бул маселени президенттин иш башкармалыгы чечиши керек экенин айтты. Управдилам өзү чечим кабылдаш керек го, не фонд көзөмүштү. Өздөрүн карамагында. Андан сырткары Кочкор Атада Кыргыз нефть ишканасы сатылышы мүмкүн деп мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы Ринат Түлөбердиев билдирди. Депутат Жанаракаев акыркы учурдагы Кыргыз нефть газ ишканасынын тегерегиндеги жаралган кырдаал боюнча сурады. Мына өткөндө билесиз, Кочкор Атада Кыргыз нефть газынын кызматкерлери митингге чыккан. Алар ошол жерде мына Кыргызстандагы жападан жалгыз мунай өндүргөн ишкана Орусиянын Газпромуна сатылып кетиши мүмкүн деген мындай кооптонууларын билдиришкен. Ошого сиз жооп берип койсоңуз, алардын жана акцияларын сатып алатпайбы, элдеги акцияларынчы? Кыргыз нефти газды өкмөт Газпром менен сүйлөшүп сатайын деген ою барбы же сатпайбы? Мурунда билесиздер, премьер министр да Кочкор Атага барган, ал жерде да сураныштар болгон. Анткени нефтепереработчу завод өзүнүн где то бир 10% объемуна гана иштеп атат. Аны нефтепереработканы дагы эметиш керек. Эгер нефти перерабатывать эткенден кийин, то есть хранилищелер да аз болуп калып атат, то есть негде хранить, то есть инвестиция керек болуп атат. 10% иштеп атат деген бул абдан эле аз. Ошол кезде деле биздин түштүк жакта потребность абдан чоң бул бензин боюнча, ГСМ боюнча. Анан инвесторлор тартуу боюнча азыр маалыматым боюнча Китайдан Китай инвесторлорунан сунуш түшкөн, өзбек инвесторлорунан сунуш түшкөн и Газпромдон да сунуш түшкөн. Буга чейин Кыргыз нефти газдын элдеги акциялары жыйнала баштаганына акционерлер нааразы болуп чыгышкан. Кыргыз нефти газ ишканасынын башкы инженери Тимур Мураталиев өндүрүштү жогорулатуу жана жаңы кен жайларын ачуу максатында өкмөт Газпром ишканасы менен сүйлөшүү жүргүзгөнүн, учурда эки тараптан 8 адамдан турган жумушчу топ түзүлгөнүн билдирген. Анын айтымында инвесторлор акциялардын 100% талап кылгандыктан элдин колундагы акцияларды чогултуу башталган. 2,5 миң адам иштеген Кыргыз нефти газ ишканасынын 85% акциясы мамлекеттик мүлк фондуна, калганы элге тиешелүү. Ишкана былтыр 100 000 тоннага жакын мунай өндүргөн. Азамат Айтбаев, Азамат Бакиров, Атайын Next TV күндүн темасы үчүн.